Эркектердин жакшы жомогу бар, билесиңерби? «Экөөбүз бактылуу болобуз, сага квартира алып берем, жыргатам, каалаганыңды кылам», та дейт. Анан эле ата энеге кызмат кылыш керек деп башташат. Жан, пока акча чогулгуча чейин апамдар менен жашап туралы. Көрүп атасың, квартирага канча акча кетип атат. Ал деген эми убактылуу эле да, антип карабачы мени коркутуп. Ооба, сага убактылуу эле. Мен алгыча эмне дедиң эле? Азыр деген башка заман да. Чоң эле киши кантип ата энесинин мойнунда олтурсун да. Туура айтасың. Ата эне менен жашаган бул нормальный эле нерсе. Кыргыздар өмүр бою ата энеси менен жашайт. Өмүр бою? Эми биз эми өмүр бою эмес да. Мен үйдүн улусумун да, билесиң да. Биз деген эми убактылуу, туурабы? Кыскасы, ошо. Мен бул жашоодо өзүмдү эмне гана кылып элестеткен эмесмин. Бизнес леди, врач, политик, юрист, бирок келин эмес.